Көңүл буруңуздар! Поэзия сүйүүчүлөрүнө, көркөм окууга кызыккан жалпыңыздарга жагымдуу жарыя: Чыныбай Турсунбеков фонду Чыныбай Турсунбековдун чыгармаларын көркөм окуу боюнча республикалык «Жылдыздуу жээк» конкурсун жарыялайт. Конкурс үч курактык багыт боюнча өткөрүлөт: төртүнчү, жетинчи класстын окуучулары, сегизинчи, 11-класстын окуучулары жана 18 жаштан жогорку баардык каалоочулар катыша алышат. Ар бир багыттан өзүнчө финалисттер жана жеңүүчүлөр тандалат. Конкурстун биринчи баскычы онлайн өткөрүлүп, катышуучулар көркөм окуп, видео жөнөтүшөт. Келип түшкөн видеолор фонддун социалдык баракчаларына жана YouTube каналына жүктөлөт. Финалист болгон катышуучулар көгүлтүр Ысык Көл жээгинде жыл сайын өтө турган Чыныбай Турсунбеков поэзия фестивалине катышууга жолдомо алышат. Жеңүүчүлөргө фестивалдын алкагында акчалай жана атайын сыйлыктар ыйгарылат. Конкурстун жобосу жана китептердин электрондук форматы tursunbekov.kg сайтында жүктөлгөн. Конкурстук видеолор 2026-жылдын 1-июнуна чейин кабыл алынат. Сурап билүү номери: 0554 72 72 27.